Так, салам алейкум, достор. Мен бул видеодо, короче, Globus Mobile тууралуу айтып берейин. Менде уже бар аккаунт, бир неделядан ашып калды. Просто регистрация кылып койгом, ошондон бери мага реклама келип атат. Ошо рекламаларды ачып туруп, кайра чыгып кетем. Реклама сатпайм, ссылка сатпайм, класс баспайм, жөн эле келет, открыть кылам, кайра чыгып кете берем. Уже мен ноутбуктан, телефондон деле кирем. Ноутбукта болсо, мына, полный версиясына киресиңер, мында оңоюраак болот. Телефону андроидтан. ВК Таргетта бул, мына, счетунда 24 рубль 46 копеек бар. Бул деле келет, просто лайк басасың, болду, чыгып кете бересиң. Мен азыр Globus Mobile тууралуу айтып берейин. Мына, «Ваша команда» деген жерге киресиң. Мына, команда 39 человек дейт, 39 адам. Мына, Айка 1001 деген час назад, Майсал 1993 деген бир саат мурун регистрация болду. Командасына бир адам, уже артынан бир адам жаздырыптыр. Ушинтип кете берет. Ватсаптан ссылкаларды жиберип койсоңор, уже друзьяңар силердин ссылкаңардан. Мына, ссылканы деле көрсөтөм азыр. Мына, спонсоры, мына, dosbm87@gmail.com. Ушу мени чакырган адам, таанышым болот. Мени бул группага ушул алып келди. Аны чакырган адам Виктор Кочнев, Дмитрий Игнатьев. Ушинтип жети уровеньден турат. Булар бири бирин чакырып кете берген. Мына, спонсорлор, ушу прямой спонсорлор болот менин. Если силер менин ссылкама кирсеңер, мен силердин ссылка неме, спонсоруңар болуп калам. Мына, статистика команда. Мына, биринчи уровеньде 39 адам, экинчи уровеньде 38 адам, үчүнчү уровеньде бир адам. Так, ушинтип кете берет. Төртүнчү уровеньде эки адам, ушинтип кете берет, жети уровеньге чейин барат да. Болду. Мына, ваши ссылки. Силер, мисалы, бирөөнү чакырам десеңер, мына жерде силерге, ар бириңерге ушундай личный ссылка берилет. Скопировать буфер кыласыңар, жөнөтө бересиңер Одноклассниктен, Контакттан, Ютубка, любой жерге койсоңор, силерге ушул ссылка менен кирген адам силердин артыңардан туруп калат. Баннер, ваши баннеры керек эмес. Финансыга киребиз. Мына, баланс, доход, баланс, доход. Баланс дегенде, мына жерде мен регистрация кылганым ошо бир неделядан ашып калды. Бияка кирип отурган деле жокмун, просто друзьяларды чакырып койдум. Кстати, друзьялардын ар биринин 10%и, тапкан доходунун 10%и силерге түшүп турат, если мындай силер реферальный система, рефералыңар. Мына, 1 доллар 22 цент бар азыр менде доход. Мына, көрсөтүп турат бул жерде. Мына, советский 853 деген 45 цент, 0,045 цент берип атат. Эми мелочь берет, бирок ошондо отуруп канчалык көп адам чакырсаңар, ошончолук силерге прибыль көбөйө берет. Күнүнө 5 доллар, 10 долларга чейин иштегендер бар экен. Бобка 7204 деген, мына, 0,0030 цент берген. Ушинтип кете берет. Мына, ар бири, мисалы, 2017, 7-ай, 3-июнь, июль, бүгүн 17:00дө, саат 5те. Ушинтип историяны көрсөңөр болот. Мына, дальше кеттик. Статистика. Бул жака «Ваши данные» деген бар. «Ваши данные» деген жерге, мисалы, эмнерге атыңарды, туулган жылыңарды, телефон номериңерди, социальный сеттиңерди жазып коесуңар. Бул жака интернет кошелек, топтолгон акчаны ушу интернет электронный кошелекке чыгарып аласыңар. Мына, статистика, выплата деген. Мына, бул жака, мына, компания в общем 2013-жылы чыккан экен. 2013төн баштап, мына, 235 697 доллар төлөп бериптир. Аноним деген 19 саат мурун 54 цент снимать этиптир. Андрей Полубок 1 доллар 15 цент снимать этиптир. Ушинтип кете берет. Мына, доска почета. Мына жерде топ немелерди көрсөтүп турат. Мына, Михаил Чистов деген 6158 доллар снимать этиптир. Экинчиде Турова Анна 4049 доллар снимать этиптир. Ушинтип кете берет. Булар эми 2013-проект чыкканда кирген, регистрация болгон адамдар да. Зато мына, эчтеке кылбай эле халявный акча. Мына, Мерген Зима деген ушу 110-у местода турат эле. Мен бунун видеолорун көргөнүмдө, Ютубта видеолору бар Мерген Зиманын. Мына, азыр уже 97-местого түшүп калыптыр. Канчалык көп акча снимать эткен сайын, ушинтип немең топко кирип кете берет. Мына, бул жерде Россия жана Казакстан, Казакстандан бар экен. Кыргызстандын флагын көрбөдүм. Мына, Белоруссия, Украина, Казакстан, ушундай эле кете берет. Бул жерде Азербайжан, Армения жүрөт, бирок Кыргызстандын флагын көргөн, кыргыздарды көргөн жокмун бул жерде. Мына, ушул, мына, загрузкиге киресиңер. Если компьютердан болсо, Windows 7, 8, 10ду болсо, если программалар, установить, ушуну кыласыңар. Если Windows XP болсо, муну, Android болсо, мына, үчүнчүнү. Ушинтип кете берет. Мына, азыр мен силерге даже немени көрсөтүп коеюн, финансы. Так, баланс. Азыр ушу 1 доллар 22 центти снимать этебиз. Азыр бул жака, мына, бул, короче, эки электронный кошелектон чыгарса болот. PayPal 10 доллардан баштап, WebMoney 50 центтен баштап чыгарсаң болот. Биз, конечно, 10 доллар жок бизде азыр, WebMoneyди коебуз. Мына, WebMoney деген счетум, мына, 1.22. Перевести кылабыз. Мына, направление перевода, перевести средства, аккаунт получателя. О, сумма перевода 120. Мына, продолжить. Средства переведена и будут зачислены в ближайшее время. Азыр обновить этебиз, уже биздин счет ноль болуш керек. Мына, ноль болду. Эми биздин WebMoneyге киребиз. Азыр бир суткадан 3 рабочий суткага чейин, кээ бирде сразу түшөт экен акчаңыз. Ошо азыр көрөбүз, текшерип көрөбүз. Эми, может, сразу келип калды. Келбесе, мен дагы видеого дагы дополнительный кылып жиберем. Мына, менин WebMoney кошелегим, электронный кошелегим, пока что ноль. Мына, Z рублевый и долларовый. Z деген бул долларовый валюта, R деген рублевый валюта. Болду, эми күтөбүз только ноль ноль. Мен дагы дополнительный видео тартып жиберем го акча келген соң.